Мерал Асилтүрк, Эфе Караман, конок актер Эшим Жерен Бозо уулу жана башкалар. Режиссеру Чаргы Бингүллер, продюсери Жем Табак. Балдар, толкунданбай эле койгула, макулбу? Чыгып аткарасыңар. Силерге ишенебиз, чыгып аткарасыңар, болду. Биринчи болуу, экинчи болуу дегендер өтө деле маанилүү эмес. Биз эмне кылабыз? Даярданганыбызды чыгып, сахнада жакшылап ойноп беребиз, макулбу? Сүйлөштүкпү? Эмнени эле шыкалап карап атасың? Биздикилерди карап атам, Айшагүл, орундарында жок го. Балким, көрбөй калдың. Баардык жерди карадым, Айшагүл. Же дагы бир нерсе кылыштыбы? Каччы, мен да көрөйүн. Ырас сарсанаа болуп атасыңбы? Ооба, ишине эле. Костюмду. Сенин бул ролду жакшы аткарарыңа мен ишенем, чын айтам, сарсанаа болбой эле кой. Рахмат, чоң рахмат. Анын ичине кирбегениң эле калды эле, аны дагы кылдың. Акырын болчу, угуп калат азыр. Белгин эже, сизге чоң рахмат. Элиф эже жок кезде аябай жардам бердиңиз. Коюңузчу, ал эмне дегениңиз эми? Элиф эже Измирге кетти деп, мен да колумдан келишинче аракет кылдым. Уф, агай, бул кандай отургучтар? Баары кир экен, мынауларды сүртүш керек болчу. Агай, акырын отуралы, сураныч. Эмесе, сүйүктүү конокторубуз, мектептер аралык спектакльдер жарышы башка жарышуучулар менен мелдешин улантууда. Бир аздан кийин Өндөр Толга лицейинин окуучулары. Ай, балдар, биздин кезек келди. Кана эмесе, толкунданбай аткаргыла, макулбу? Толкунданбагыла. Мен силерге эмне дедим эле? Эң негизгиси, өзүңөргө ишенгиле. Дүңгүрөгөн кол чабуулар. Достор, алар сахнанын аркасында даярданышсын, биз жылдыз талапкерине окшоп ажаткананын бурчунда даярданалы. Бул эмне я? Ооба, туура айтып жатасың, Марио. Биз үчүн өзгөчө кербен алып келиш керек эле да, туурабы? Буюрса, ал күндөр да келет, Марио. Азыр биз биринчи өзүбүздү көргөзөлү. Достор, элестетсеңер, өзгөчө кербен, кол тамга сурап келгендерди, сулуу кыздар, уф, arriba, arriba! Эй, балдар, өзүңөргө келгиле, ансыз да маанайым жок. Силердин айыңардан түшкөн абалды карагылачы. Эй, эмне болду, досум? Эмне карап жатасың? Эй, чык, чык эшикке! Кудай атуу, маймыл көрүп жаткансың. Балдар, үндөрдү угуп атасыңарбы? Достор, ичкериде кол чабуулар укмуш, ойраздар чыгып атышат. Келгиле, биз дагы бул жолу даярданып алалы. Эмне деп атасыңар, балдар? Эй, жакшылап ойлондуңарбы? Эми билбейм, эми азыр ал жака кирсек, биринчиден, эл таң калат, анан мүдүр да аябай жинденет. Чын эле билбейм, достор. Анан дагы сахнада уят болбойлу, чын эле уят болбойлу. Эмне болду, коркуп кеттиңби, коркок Марио? Корк, корк, корк! Анын кандай тиешеси бар, досум? Эми мен үндөрүн уккан сайын мындай толкунданып атат окшойм, титирей баштадым. Жок, тынчтан, корко турган эч нерсе жок. Кара, ансыз да Кенен агай бизди колдоп жатат, баары даяр. Эй, Сейфи, сахнада сен бизге керек болосуң, маанайыңды такыр түшүрбө. Эй, достор, сынактан кулап калганымды Бахадыр деген кичине канзада жинди билип калбадыбы? Мен ошон үчүн кабатырланып жатам. Дагы эле эч кимге айтпаганына караганда, бул жиндинин бир планы бар болсо керек. Укса уксун, Камаз, айтсын, эмне болот эле? Кудай тобо, көңүл бурба. Анан айрыкча ал өзүнө карасын. Канча жылдан бери мүдүрдүн баласы болгонун жашырып жүрүптүр. Ансыз да ал ханзада эмес. Эмне? Тыңчы, тыңчы! Ооба. А, тыңчы, тыңчы! Достор, достор, билбейм, эй, башым айланып калды. Достор, эң туурасы, мен сахнага чыкпай эле коеюнчу, силердин оюнуңарды бузбай эле коеюнчу. Ал эмне дегениң, Камаз? Биз бул оюнга чогуу даярдандык. Жакшылыкта, жамандыкта баарыбыз биргебиз, муну унутпа. Туура, досум. Кана эмесе, өзүңө кел, ал жака чыгабыз дагы. Анан өзүбүздү көргөзөбүз. Себеби бул өзүбүздү көргөзүш үчүн бүгүн аябай чоң мүмкүнчүлүк. Кана эмесе. Ооба, балдар, кана. Болгула. Сахна бизди күтүп атат. Бол, кеттик, кеттик, бол, бол, жүр, Сейфи, кеттик, кеттик, жүр, баарыбыз чогуу кеттик. Жүрүп болсок, ал нерсеге эч ким ишенбейт. Баскыла. Жүрү. Эмне кылып атасың? Баскыла, жүр. Бол, досум, бол, кеттик. Бол. Эй, көчөбүздүн гүлү, көзүмдүн нуру, жүрөгүмдүн гүлү, кайда бара жатасың? Суранам, мени жайыма коюңузчу, мырза. Мен сиз ойлогон айымдардан эмесмин. Тынч койбосом эмне болот, менин тоту кушум? Бул айымга тийишпе, жигит. Сен өзү кимсиң деги? Мен Эшрефмин. Селимелик Эшреф, Кадыкөй. Кадыкөй деген жерденмин. Кадыкөй деген жерден. Асманда учкан чардак, жерде чуркаган фазан, суудан качкан сазандын баары менин атымды жакшы билишет. Бул бизди коркутпайт, кадыкөйдүк. Коркутпаса, коркутуп коебуз. Ал кандай болот экен? Мындай. Так. Ай! Эч нерсе болгон жокпу? Чоң рахмат, Эшреф мырза. Сиздин жардамыңыз менен мен жакшы элемин. Мени чоң жамандыктан куткардыңыз. Мени чоң балээден куткардыңыз. Менин атым Бакыр эли Камил болсо, мен бул муштунун өчүн алганды да билем. Тиги кадыкөйлүк урушка даяр болсун. Ашырып жибердиңиз, фитнант айым. Мен болгону ар бир эркек кылууга тийиш болгон өтө эле жай болуп жатабы, кандай дейсиз? Ооба, мага да ошондой сезилип атат. Көп катуу айткым келбейт, бирок аябай жай аткарып атышат. Мен да ошондой ойлоп жаткам, бирок айта алган жокмун. Оозумду ачып эстебейин деп отурам. Берки топто аябай таланттуу балдар бар. Ойраздарды оңой эле жеңип кетишет. Биз жеңсек жакшы болот эле. Мейли эми, насип эмес экен. Токтой тур, жаны чыкпагандан үмүт үзүлбөйт. Сен дагы бир нерсени билет окшойсуң, э? Күтө тур, көрөсүң. Балдар, акыркы мүнөттөр калды. Ойраздардыкы бүтөйүн деп калды. Иттей толкунданып турган мезгил. Чындап эле мезгил келди, достор. Эң бийик чокку. Жада калса ал чоккудан кулайын деп атам. Эмне деп атасың? Эй, мен сахнадан коркот экенмин. Мени унуткула. Эмне? Эмнеси эмнеси жок, достор. Мен ал жака чыга албайм. Досум, акыркы учурда баш тартуу жигитке жатпайт, билесиңби? Э? Сен чөмүчтүн даамын жактырып калдың окшойт, э? Мен ук, Марио. Эмне деп сүйлөп жатканыңды өзүң түшүнүп жатасыңбы? Ой, менде сахна нуру бар, ой, менде жылдыз таланты бар деп айтып атпадың беле, жагың тынбай. Азыр эмне болду? Эмне кылайын, достор? Ансыз да мен болбосом иш болот. Менин ролум маанилүү. Жок, мен силерди кол чаап колдоп турам. Мен досторум. Сүйлө. Мени кара, Марио. Досум, сен бул оюнда башкы каармансың. Сенин атың Фитнат, уктуңбу? Бул спектакль сенин жардамың менен болуп атат. Бизди жинди кылба. Өндөр Толга мектебине тартуулаган сонун оюн үчүн ыраазычылык билдиребиз. Мына эмесе баардык топторду көрүп бүттүк. Азыр кезек Программада өзгөрүүлөр болгон окшойт. Мен түшүнгөн Мага берип туруңузчу, берсеңиз. Ооба, бир өзгөрүү болду. Өндөр Толга мектебинин атынан дагы бир топ катышат. Биринчиден, алар үчүн кол чаап коюшуңуздарды суранам. Чоң рахмат. Мынакей. Эжей, булар эмне кылып жатышат? Бул жөнүндө сиз билдиңиз беле? Жок, агай, мен дагы азыр эле көрдүм, эч нерсени түшүнбөй атам. Бул эң башты кайдан чыкканын мен билем. Буга уруксат бере алмаймын. Мүдүр мырза, суранч, отуруңуз, суранч. Кенан мырза, суранам, мени токтотпоңуз. Мындай жорго көз жумуп олтура алмаймын. Агай, балдардын шагын сындырбаңыз, тим коюңуз. Көргөзүшсүн. Суранам, аябай жакшы болот. Көрөсүз. Чык, чык, чык. Баары мурда эле даярдап түзүп койгонсуз да, ошондойбу, Кенан мырза? Баарын билет элеңиз да. Мен сизге бул балдардын каалап жаткандарын, бул спектакльди көргөзүш керек деп айтканмын. Бирок мен сизге бул ойлор ишке ашпайт деп айткам. Агай, эжелер бар, башы ишибиз керек. Агай, суранч, эрежелерди ким коер? Мага ишениңиз, жакшы аткарышат, сураныч. Сураныч, мени ээрчибеңиз. Барыңыз, барыңыз. Кетпесем эмне болот экен менин тоту кушум? Кетесиң деди. Сен ким болосуң, баатырым? Эшреф! Ооба. Мен Кадыкөй деген жерден Селимелик Эшрефмин. Асмандан учкан чардак, жерде чуркаган фазан, суудан качкан сазандын баары менин атымды билишет. Баатырым, бизди бул айткандарың кызыктырбайт. Кызыктырбаса, кызыктырып коюшту билебиз, баатыр. Аны кантип кылат экенсиң? Мына мындай. Сиз жакшы элесизби, Фитнат айым? Жакшы, Кудайга шүгүр. Мени аябай чоң жамандыктан куткардыңыз. Менин атым Бахриялык Камил болсо, мен бул муштумдун өчүн алам. Караңыз, дагы эле сүйлөп атат. Сен даяр бол, Кадыкөйлүк Эшреф. Ашыра мактадыңыз, сулуу айым. Мен болгон ар бир эркек кылууга тийиш болгон милдетимди аткардым. Колуңузду бериңиз. Токтой туруңузчу, токтой туруңуз. Жабыңыз, жабыңыз. Агай, мага уруксат бериңиз. Шербет, бул сырды эч ким билбесин. Суранам сизден, Шербет уста, билип калышсын мен. Бир сыр канчалык сакталса, азабы ошончолук кыйын болот, кичине айым. Андай кылбаңыз. Абалыңызды энеңиз менен атаңызга айтып берели. Түшүнбөйт. Түшүнүшү мүмкүн эмес. Түшүнүшпөсө, ошондо башка айла табабыз. Керек болсо, бир бүтүн болуп, баарына каршы чыгабыз. Ошенте аласызбы, Шербет уста? Албетте ошентебиз, Фитнет айым. Ошондойбу, чоң эже? Ha, кичине айым, кабатыр болбоңуз. Албетте кылабыз. Анан күч биримдикте болот. Дүрдана эже! Дүрдана эже! Ай. Ай, ай. Кыла алабыз албетте. Эмне кылып атасың, жинди? Эжесиң, эже. Сен эжесиң, Дүрдана эжесиң, Дүрданесиң. Түшүндүм, түшүндүм. Кыла алабыз албетте. Баягы кылыктарын кайра көрсөтүштү. Булар эмне кылып атышат, досум, түшүнбөй атам. Өз билгендерин кылышат. Качан болсо ушундай. Буга уруксат бербеш керек эле. Бул балдарга бир канча такта жетпейт. Бирок мен эмне кылышымды аябай жакшы билем. Калыптыр, Дүрдана эже. Ооба, жарашып калыптыр. Кубанычтан буттары Кудай, булардын кебетелерин кара. Аябай күлкүлүү көрүнөт экен. Албетте. Ишене албай турам. Ошончо кайгырганы текке кеткен жок. Бирок чоң Туурабы, чоң эже? Бирок аябай кызык болуптур. Караса, көрүүчүлөргө жакты. Булар болсо баары. Бирок булар 10 жылдан бери сахнада жүрүшкөндөй. Булар биринчи орунду алышат. Желмогуз десе. Билбейм. Мен силерге айткам, туурабы? Фитнаттын үй бүлөсү уруксат бербейт дегем. Кезек сизде, Шербет уста. Азыр кезек меники да, э? Ооба, Шербет уста, сизди күтүп атабыз. Эмне болду, досум, сүйлөбөйсүңбү? Досум, мен баардык сөздөрүмдү унутуп койдум. Башымдын ичи боп-бош тактай сыяктуу. Ии, кандай жагымдуусуң. Аябай жагымдуусуң. А? Эмнеге өрүп атасың, Шербет уста? Муну кайдан ойлоп таптыңыз? Эмнеде өрүп атасың? Жок, андай эмес, суфлер болгон жокмун. Жок, андай эмес. Суфлер болгон жокмун. Суфлер муфлер жок, жинди. Эй, суфлер муфлер жок, жинди. Эми чындап өлдүм. Ай, эми чындап өлдүк, эй кыз. Анда сен, Шербет уста, сен барып бизге суфле жасап кел. Ооба. Биз болсо Фитнат менен алыс жактарга жол Мен тартып суфле жасап келейин. Барчы. Сюрпризге толгон жарыштын соңуна жетип калдык, сүйүктүү конокторубуз. Эми кезек жеңип алган топту жарыялаганга да жетип калды. Жеңе албасак, мүдүрдүн колунан бизди эч ким куткара албайт, билесиңер да, э? Бизди эзип, ширебизди сыгып алат го. Колунда эле калабыз. Жеңип алган топ Гүлер Өндөр мектеби. Эй, достор, биз эми өлдүк, өлдүк, эй. Сахна толкундоосу дей берип, өзүңдү өлтүрдүң. Сахна толкундоосу дейсиңби? Эй, сахнада сөздөрүн унутуп койгон мен Эй, элем. досум, мен жагымдуу болдум, билип кой. Кудай тобо, жагымдуу имиш. Токтой тургулачы, бул жерде бир нерсе болуп атат. Көп күйөрмандардын көңүлүн алган үчүн Өндөр Толга мектебинин экинчи тобуна дагы атайын сыйлыктар берилсин. Бул атайын сыйлык Калыстар тобундагы демөөрчү фирма өкүлүнүн чечими менен болмокчу. Мектепке компьютер лабораториясы утуп алган окуучуларга өздүк компьютерлер берилет. Куттуктайм, балдар, куттуктайм. Бирок баары бир силерге ачууланып жатканымды унутпагыла. Мени кайра укпай койдуңар. Бул мектепте силер болсоңор дагы эптеп башкарып жатам. Эми мындан кийин абалыңар эмне болот, көрөбүз. Агай, биз сизден уруксат алганга аракеттендик, бирок Акырында кайра эле билгениңерди кылдыңар. Балдар өздөрүн көргөзөлү деп жатышат, мүдүр мырза. Эми сабактан дагы, сабактан тышкары болгон иш чараларда дагы ийгиликтүү боло ала тургандыктарын көргөзөйүн дешти. Алардын жардамы менен мектепте компьютер лабораториябыз да бар болуп калат, туурабы? Туура. Бирок, Кена мырза, сабактардагы ийгиликтери али далилденген ийгиликтер эмес. Мен ишенем, ал дагы болот, агай. Менимче, анчалык ишенип сүйлөбөңүз, Кенен агай. Эмне үчүн, Бакадыр? Айтор, баары көрүнгөндөй ийгиликтүү болбой калышы мүмкүн. Түшүнбөдүм. Сабактарында ийгиликтүү болгон, сахнада адамдар күлдүрүп боорун эзген Сейфи досубуз чыныгы калпычынын өзү болот. Эмне дегиң келип турат, Бакадыр? Ойлонуп сүйлө. Биринчиден, сынактан өтө албаса дагы өткөндөй болуп жүргөн адамга эмне деш керек, агай? Экинчиден, Сейфи кандай жагып жатабы? Айтып бербейсиң мугалимдерге сынактан кулап, математикадан нөл алганыңды. Сейфи. Бул чынбы, Сейфи? Томпогум менин, бултуйган бетиңден ий. Эй, кармалым, бул күчүктү эмне кылабыз эми? Билбейм, Руфат. Полицияга айтсак, алып кетип калышат. Апасын карасаң, азыз да жоголуп кетти, таштап кетип калып. Мен бул тентек наристеге аябай көнүп алдым. Карасаң, бакырайган, бажырайган көздөрү, жумшак жумшак колдору бар. Руфат, бул эмне? Кармалым, эмне болду? Жаккан жокпу? Жок, жаным, аябай таң калдым. Сенин бул сүйүнүчүң мени таң калтырды. Кой, жаным Тармалым. Мейли, сен аны муну кой да, тиги алдейдин сүтү кана, эмне кылдың? Мен аны ашканада плитанын үстүнө унутуп коюптурмун. Ай, ай, Руфат, ай, качан сен адам болосуң, мен муну көрөмбү? Алдейди эмес, чагылбаган жаңгакты да сага ишенип таштаган болбойт. Ой, менин алтыным, и ал бул эмне, эмне, эмне? Карачы, карачы, бул эмне, бул эмне, кызым? Эмнеге келдиң? Учкан куштай эле жок болдуң го. Болбо, көңүл бурба. Эч нерсеге жарабаган мен жинди макулмун. Эмнеге кабатыр болуп жатасың? Сейфи, эч качан, эч качан антип айтпа. Мен сага сөз тийгизбейм биринчиден. Сөз тийгизе турган өзүң болсо дагы айттырбайм. Өтпөй калышың мүмкүн. Болот андай. Түшүнөм. Бирок сен менин жанымсың. Эмнеге мага айткан жоксуң? Эмне керек эле? Уялдым, Айшегүл, уялдым. Өтө турганыма аябай ишенип жаткам. Айланамда баары университет кыялдарына ушунчалык жакын болгондо мен өтпөй калган. Эй, мен дайыма жаныңдамын. Жакшы ойлондуңбу? Сен эми окуу жайга өтөсүң. Жаңы досторуң пайда болот, жаңы чөйрөң болот. Балким жаңы бирөөнү таап аласың, акылдуураак, билимдүүрөөк, келбеттүүрөөк, семиз эмес. Сейфи, андай болбойт. Сен эмнеге антип айтып атасың? Эч качан мындай дебе. Анан жаңы адамдар менен таанышсам деле сен дайыма жашооңдо болосуң да. Сени алар менен тааныштырам. Кийин сен дагы университетке өтөсүң. Жаныма келесиң. Чогуу окуйбуз. Албетте, мен тааныган Сейфи бойдон калсаң. Өжөр, эч нерседен баш тартпаган. Бирок байкадыңарбы, достор? Тиги Бахадыр дагы эле өч. Эмне иши бар бизде эми? Ооба. Эми качан эмне кылыш керек экенин жакшы билет. Досум, ал дагы жашырды, ичинде жашырды, анан эң кубанычтуу учурда уусун чыгарды. Эмнени күттүңөр эле? Атасынын баласы да. Ай, достор, азыр аны муну кое тургула. Сейфиге кантип жардам бере алабыз? А? Ага колдообузду кантип көрсөтсөк болот? Дуру жеңе туура айтат. Эмне кылабыз эми? Каяка сүф болобуз азыр? Мен бул учурду билем, балдар. Бул көз караштар жеткинге бурулган үчүн. Колума түштүңөр да, э? Өлө турган десе. Болду. Мен ансыз да бир планым бар. Бирок биринчи үйгө баралы, калганын Кудай билет. Кеттик. Болла. Жүргүлө, кеттик. Ананайын, ананайын, Мухиддин. Садагаң болоюн, Мухиддин. Рыфат, сен эмне кылып атасың? Ал дагы эмне деген сөздөрүң? Баланын психологиясын бузуп. Мухиддинди эркелетип жатам. Рыфат Мухиддинди. Менимче бул бөбөккө бир ат коюшубуз керек, тармалым. Ай, кайдагы Рыфат, кайдагы Мухиддин? Эй, берчи аны мага, бер. Келчи менин бөбөгүм, келчи менин алтыным. Рыфат санжаклы үй бүлөсүнөн чыгып атат албетте. Мухиддин болсо менин чоң атамдын аты. Рыфат, кайдагы Мухиддин? Эй, жинди болуп калдың окшойт. Эмнеге? Ой, койчу эми аны дагы. Канча күндөн бери бул бөбөк биздикинде. Дагы эле кызбы же эркекпи билбейсиң. Бул кыз. Эмне? Кызбы? Макул анда, Ремзия болсун. Раматылык чоң энемдин аты. Рыфатым, сен ансыз да анда-санда иштеген мээңди мындай нерселер менен чарчатпа. Мен ага дагы заманбап ат табып койдум. Мисалы, Эже сыяктуу, Эбру сыяктуу. Ремзия койсок болбойбу? Ай, дагы эле Ремзия деп жатат. Эсти оодарат го бул. Токтой турчу. А, таптым. Бадегүл. Мындан кийин кызыбыздын аты Бадегүл. Ха, таптым. Неме, бир атты издеп жатсаңар айтайын дегем. Пакизе деген атты уксаңыз, кулакка угумду. Пакизе. Азыр көрсөтөм мен сага кулакка угумдуулукту. Сен барып кардараларга карабайсыңбы, ар бир сөзгө аралашпай. Бол бар, бол. Ой, Руфат байке. Ремзие болбойбу? Ремзие дагы кулакка угумду. Ремзие. Жок, Ремзие болбойт. Бадегүл. Ой, сонун оюн болду, э? Биздин балдар аябай шыктуу экен. Чындап эле. Тиги кылыктарычы, сүлгү кеп жаштарды баштарына кийип алышыптыр го. Ай, кудайым ай, өзгөчө болушту. Бирок акыркы уят болгондор болбогондо жакшы болмок. Негизи бул баардыгы үчүн сабак болду. Эми өзүн турган турпатынан башкача көрсөткөн эмне болорун көрүштү. Ооба, кечир, Метин. Алло, салам, жакшы, өзүң кандайсың? Ооба, ал жерди билем, болушу мүмкүн. Мен сага бир аздан кийин чалайын, э? Макул, көрүшкөнчө. Тынччылыкпы, эмне болду? Берк бар го, жанагы ресторанда таанышкан жигит. Эстедим. Бүгүн кечинде бир жерге барышат экен, жакшы клуб дейт го, чакырып жатат, баралыбы? Эми эмне дешти билбей калдым. Юксель, мен андай жерлерди жактыра бербейм, өзүм жакшы сезе бербейм. Жок десем уят болобузбу? Жок, эмнеге болот элек? Анан мен дагы барбайм, болду, бүтөт. Сен барбасаң, мен да барбайм деп атасыңбы? Барбайм. Жакшы, анда менин оюма жакшыраак бир жер келди. Эми экөөбүз эле боло турган жер. Ал кайсы жер экен? Сурамай жок, сюрприз. Кеттик. Макул. Эткин кыла турган ушул беле? Сонун дамдуу тамактар жасап, КамАЗды эптеп алдайт элек го. Эми алда ушул менен. Алда, алдап көр. Мен күнөөлүүмүнбү? Эмессиңби? Жок. Эми окшош керек эле. Жанагы таблет компьютерден, интернеттен бардык тамак рецепттерин карагам. Негизи болуш керек болчу. Окшошпой калды. Кылганыңды карачы. Ошончолук аракеттенип кылдык. Анан алар эч нерсе жарабай калды. Эми ушул компьютер жалгыз гана тамак рецептин табууга жарадыбы? Ай, досум, көп кайгырбагыла да. Жок дегенде тамак үчүн, мен шириндик үчүн айла таптым. Кандай айла таптың? Чын эле таптым. Достор, улуттук түрк шириндиги. Ширин дагы, даамдуу дагы. Кудайга тобо. Эмне экен, досум? Тезирээк айтчы эми. Мындай, достор, эки даана куурулган токоч аласыңар да, ортосуна кыстырып даамдуу таттууну салабыз, аны бекем кысабыз да, тамшанып тамшанып жейбиз. Досум, сен тапкан айлаң ушулбу? Биз болсо сени угуп отурабыз жанатан бери. Досум, мен жок дегенде айла издеп атам. Айла. Силер болсо бул жерде согуш майданы кылып салдыңар. Болду, айтышканды токтоткула. Мен айттым го, туурабы? Мага бергиле дедим. Мына айттым, бирок эң аягында эмне болду? Коңгуроонун үнүн уктуңар. Сейфи менен Айшегүл болсо керек. Мен ачам. Сюрприз кылабыз дедик элек го. Бүт электер келип калышты. Биз келдик. Кош келдиңер. Бул жерде эмне болду? Эмне болгон жок деп сурасаң туура болмок, Айшегүл. Мен билбейм, баклажан тамак болсун, бурчак менен күрүч болсун, шпинат менен май токоч болсун, майлуу мумпосуй торт болсун дегенбиз. Булар болуш керек эле, бирок болбой калды. Булар мен жакшы көргөн тамактар го. Силер буларды мен үчүн даярдадыңарбы? Достор, мен силерге эмне дейин? Эмне дейин, я? Пом-пом-пом, па-па-па-пом-пом-пом, па-па-па-пом. Пом. Рыфат, Бадегүлдүн тамагын жедирбепсиң го? Берчи муну, бер. Жегизген жокмун, себеби анын аты Бадегүл эмес, Ремзия. Жок, мырза, Бадегүл. Ремзия. Эй, Ремзия деген эмне? Бадегүл дейм. Ремзия. Ат коюп жатасыңарбы? Анда Нил болсун. Нил сонун ат го? Нил болсун. Ат койгонго эмне мынча кызыктыңар? Баатыр жээним, кечирип кой, анын аты Ремзия. Бадегүл. Ремзия. Эмнени талашып атасыңар? Бөбөк ат коебуз деп талашып жатабыз жезде. Мен Бадегүл деп жатам, Рыфат мырза тиешеси болбогон Ремзия деп жатат. Юсуф болсо акыркы мүнөттө келип Нил деди. Мына эми эмне болорун көрөбүз. Силер бөбөккө ат коелу деп жатасыңарбы? Эмнеге багып аласыңарбы эмне? Биз багып алабызбы? Биз багып алабызбы? Аябай даамдуу экен. Биз ачка болчубуз. Сейфи, Сейфи, сага дагы бирөөнү жасап берейинби, Сейфи? Досум бар, жоголчу. Аны ач карын жесе болмок беле? Билбегенден кийин сүйлөбөчү. Токтой тур, менин оюма бир нерсе келди. Лахмажын алып келдиңер беле? Анан таблеттен айтабыз, быз алып келип калат. Бул кебетебизге карагылачы. Баклажан тамагы, бурчак менен күрүч. Кандай болуп калдык? Лахмажун сатып алалы эми. Алло. Чындап элеби? Эми билбейм, мен эми мындай нерсени күткөн эмесмин. Чын айтып атасызбы? Макул анда. Биз 20 мүнөттүн ичинде барып калабыз. Макул, бай-бай. Достор, кана тургула, бир жакка барабыз. Эмне? Кандайчы, каяка? Эми каяка, досум? Дуру. Ой, болду, сурай бербегилечи. Болгула, болгула, болгула дейм. Кеттик, бол. Бол. Бол дейм. Каяка? Кайда баратабыз, достор? Бер компьютерди. Кайда баратабыз? Кайдан билейин каяка баратканыбызды? Мына булар чогулт. Жолго бир нерсе жасап берейинби, а? Эмне болду, жаккан жокпу? Жок. Эми сюрприз дегениңден мен бир башкача жерде элестетип алдым эле. Бул жаккан жокпу? Жок, жаным. Эми мындай кандай десем, таң калтыруучу жер экен. Жакшы, максатыма жетиптирмин. Кара таң калдың сюрприз болду. Ооба, болду. Алыңыздар. Рахмат, Наил уста. Аш болсун, Метин агай. Рахмат, рахмат. Жакшы тааныш окшойсуңар. Ооба, ооба. Мен бул жерди аябай жактырам. Мында көп барактуу менюсу толтура тандоосу жок. Эй, Метин, ансыз да жалгыз котлеттен башка кайсы тандоо болушу мүмкүн? Туура ошондой. Бул жерде жегениң да белгилүү, төлөй турган акчаң дагы 10 лирага падышадай тоюп аласың. Бирок Наил уста кафени тапшырып жатыптыр. Буюрса жакшы бирөөнүн колуна түшөттүр. Мейли, муздай электи ал. Зехра эжей, чоң рахмат, аябай сонун жасаптырсыз. Ооба, эжей, балгар калемпири бир тараптан, салат, май токочтор. Кайненебиз бизди жакшы көрөт экен, досум. Мен кайнене дегеним аны Түшүндүм, балам. Түшүндүм. Апаке, сизге ишене албай турам. Такыр ишене албай атам. Мынча көп нерсени бат эле кантип жасап жетиштиңиз? Ооба. Мектептен кийин келип жарымын жасадым. Кээ бирин дүкөндөн алдым. Даярдоо, сабак деп жатып бул жума аябай чарчадыңар. Сейфинин да абалын билебиз. Силер досуңарды жалгыз таштабаганыңар үчүн, аны колдоп, жөлөк болгонуңар үчүн мен дагы бир нерсе жазайын дедим. Чоң рахмат, эже, жакшы ойлоп турсуз. Эч нерсе эмес. Кандайсың? Өзүңдү кандай сезип атасың? Жакшы, эже. Бардык нерсе насип экен, ошону түшүндүм. Сынактан өтө албай калдым. Бирок досторумдун, Айшегүлдүн, сиздин мени канчалык жакшы көргөнүңөрдү түшүндүм. Мени кантип барктаганыңыздарды көрдүм. Барктуусуң да, досум. Барктуу болбой коет белең. Бул бала эми, эжей, мен гүл токоч менен фаршталган калемпирди алсам болобу? Жүзүмдүн жалбырагы да болсо болот. Кой. Марио, эмне кылып атасың? Романтикалуу учурду дагы өлтүрдүң, Марио, азаматсың. Уят эле, досум, уят. Токто, тамак келди. Аш болсун. Аш болсун. Рахмат, Наил уста. Рахмат, рахмат. Юксел, эмне болду? Бул жерди жактырбадыңбы? Жок. Азыр мындай ойлоп атсаң керек: бул Метин мени бул жерге эмнеге котлетчик алып келди деп. Эмнеге? Ойлошуң мүмкүн, ачууланбайм, өзүң билесиң. Бирок муну билишиңди каалайм: мен чынында болгонумдан башка бирөөдөй көрүнгүм же сени алдагым келбейт. Ох, айрыкча сен кыйынсынган анан бай чөйрөңө да жат болот. Кымбат ресторандарга да эч барбайм. Айда жылда балким бир жолу барсам да, зээриgiп кетем. Сага кымбат көйнөктөрдү ала албайм. Ачык айтайын, алсам дагы 6 айлык кызмат акымды төлөп коем, бул анык. Эми кыскача айтканда, мен жөнөкөй мугалиммин. Мына муну бил эми, азыр билип ал, кийин таарынба. Бирок муну билишиңди каалайм: эгерде мени ушундай кабыл алсаң, тагыраагы мугалим Метинди жакшы көрсөң, мен да сени катуу жакшы көрөм, болгондо да элестете албай тургандай жакшы көрөм. Ой, Зехра эжей, түш көргөм го бүгүн. Же түш эмес беле? Ооба, досум. Достор, бир нерсени ойлоп жатса керек же өзүнчө бизге мээримдүү болду го. Сейфи, сен көп жеген жоксуң го. Мунун кебетесин кара. Силер каякта элеңер? 2 сааттан бери күтүп олтурам. Эшикте калдым го. Сейфи, садагаң болоюн, таарынып калдым. Телефон да чалбайсың, жооп да бербей атасың. Ыя, кабатыр болдум. Мына мен келдим. Сейфи, ой, Сейфи! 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 Эмне болду? Сейфи, өзүңө кел! Сейфи! Сейфи! Ой, Сейфи! Сейфи! Бир нерсе деп айтсаң болобу? Котлет жактырган жоксуңбу? Жактырбадың, макул, ошентип ойлошуң мүмкүн, бирок... Ооба, угуп атам, бирок... Болду, болду, мен сени түшүндүм. Сенин чөйрөң башкача, менин чөйрөм башкача, башка чөйрөлөр. Ай, Метин, деги угасыңбы кишини? Тынбай сүйлөдүң го. Макул, макул, болду деп жатам. Мен каалаган болгон мени менен барган жер. Метин, сүйлөбөй турчу, уксаң. Угуп атам. Метин, эми сенин жаныңда мындай көчөдө саткан котлет жейбизби же люкс ресторанда болобузбу, мен үчүн анын эч кандай айырмасы жок. Мен сени мененмин да. Чындап элеби? Албетте, чындап. Жанатан бери айтайын деп аракеттенип жаттым эле, мүмкүнчүлүк бербедиң, жакшы болбой калды. Ой, кечирип койчу, чындап өзүмдү кармай албай калдым. Мынтип баары бир заматта болуп калдым. Ошондойбу, жинге тийдим кадимкидей эле. Ай, ай! Ой, жакшы элесиңби, балам? Өзүңө келдиңби, а? Келди, келди, өзүнө келди. Ох! Ачкасыңбы, балам? Ошон үчүн болдубу? Булар сени ачка калтырып койдубу? Ой, албетте, өзүңдү карабайсың да. Кайдагы тамак, апа? Тамак жеп келатабыз ансыз да. Кайдагы ачкачылык? Кайдагы тамак? Сейфини колдоо тамагы. Колдоо? Кайдагы колдоо? Сейфи, жаман бир нерсе болдубу? Жок, неме, сынак. Неме, өткөн жумада биздин сынагыбыз болчу, Туркан эже. Ошондон Сейфинин маанайы бузулуп калган болчу. Биз анан аны сыйлап коелу дегенбиз. Ооба, ошондой, сынак толкундосу, кабатыр болуу дегендей. Анан ошолорду жок кылалы деп атып. Мындай сонун даамдуу Зехра эженин үйүнөн тамак жеп келдик. Мындай, ох, сонун. Тамак жедик. Болду, балдар, калп эле оюңарды чыгарбагыла. Калп айтуунун кереги жок. Кандай калп? Ай, силер мени коркутуп жатасыңар. Апаке. А? Апа, биринчи сынактан өтпөй калдым. Эмне? Кулап калдым. Метин. Угуп атам. Аябай сонун кече болду, чоң рахмат. Сага чоң рахмат. Бейпил түн. Бейпил түн. Ой, балам. Эй, ал дагы кебетеңерди карагылачы. Эшик менен эшик болуп жабышып калдыңар го, карасаңар. Сүйлөбөй турчу, досум, быр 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 дебей. Кайсы жерде шыбырашып жатышса, дароо келип жармашып каласыңар да, достор. Жок, айтайын дегеним, эми ушундай ниетиңер болсо, атайын датчик көтөрүп алгыла. Ал катасы жок, жакшы иштейт. Досум, болду, жаагыңды жапчы. Эми сенин айыңдан эч нерсе болбой жатат. Ушундай болот деп эч качан ойлогон эмесмин. Кантип эле? Охо. Чын эле, мен барып сүйлөшсөм, мүмкүн жакшы болоттур, а, балам? Эмне деп атышат, эмне дешти? Сен кечке сүйлөп, какшанып отуруп, көңүлүбүздү бөлүп, уга албай да калдык. Андан кийин эмне дешти, эмне дешти дейсиң. Балам, эми эмне кылам? Эй, башыңды ылдый кыл, көлөкөсү көрүнүп калат. Э, азыр эшик ачылат, уят болобуз. Башыңды ылдый кылчы. Укпай атам эми. Эмне кылаарымды да билбей калдым. Мындай кабарды биринчи эле күнү айтыш керек эле, болбой калды. Ушу кантип болсун, Сейфи? Айтат элем, апаке, бирок айта албадым, корктум. Такыр эле тилим бурулбай койду. Атаң аябай ачууланат. Мен муну ага кантип айтам, билбейм. Мен да билбейм. Кара, уулум, өтө албадың, кыла албайсың. Бул кыялдар тим го, баары эле университетти бүтүш керек эмес го. Карачы, атаң дагы окуган эмес, бирок аябай жакшы уста болду, өзүнүн иши бар, сонун иштейт. Мен келерки жылы ошол сынакты кайрадан тапшырып өтөмүн, апаке, макулбу? Дароо ачууланба, мен жаман нерсе айткан жокмун го. Бирок даярдоо курсу үчүн акча керек. Азыркы убакытта абалыбыз жакшы эмес, бир жыл текке кетет акча дагы. Келерки жыл сөзсүз өтөм, апаке. Жок, сен мектепти бүтүр, орто билим аттестатын ал, жетет. Кийин атаңдын жанын иштеп баштайсың. Акырын акырындап көнүп каласың, балам. Атаңдын жанында батып үйрөнөсүң. Уф. Эй, Эткин, чыкчы, досум, азыр чыдабай калдык. Эй, Эткин, чыкчы батыраак. Бир мүнөт, чыгам. Эки эле суроом калды, ошолорду чыгарып, анан чыгам. Токтой турчу, эй, досум, бул ичинде суроо чыгарып атабы? Эй, досум, Сейфини көрдү да коркуп кетти, бирок сынак маселеси толкунданып жиберди. Эй, Эткин, бол, чык. Азыр чыксынчы, мен аны толкундатам. Э, балдар, келе, жардам бергилечи, бул баланы төшөктөн тургузалы. Жаман болуп төшөктөн турбай калды такыр эле. Досум, бизге бүгүн бул даараткана буйрубайт го. Көрсөтөм сага, Эткин. Мен сага көрсөтөм, эй. Эй, Камаз, болчу, досум, кичинекей балага окшоп төшөккө кирип алдың да, канча сааттан бери турбай атасың, бол эми. Мени тим койгулачы, балдар, мага ушундай эле жакшы. Мектепте мага кантип карашат билем. Баары сынак формасын толтуруп жатканда, мен бир четте карап турам. Мага кемсинткен анан шылдыңдаган көздөрү менен карашышат. Эй, досум, буларды каяктан ойлоп чыгарып атасың, эй? Силер үчүн айтып коюу оңой, досум. Кенен агайчы? Нияз, макул. Анан математикадан нөл алдым, достор. Кишинин жүзүнө дагы карай албайм. Барбайм мектепке, болду эми. Сен барбасаң, биз дагы барбайбыз, Камаз. Ооба, сынактарды тапшырбасак да, сен жок барбайбыз биз дагы. Биз жаныңда турганда ким сага бир нерсе айта турган болсо, биз жообун беребиз. Айткандарына жообун да беребиз, анан мурдунан да тартып коебуз. Беребиз да, э? Ооба. Сөз бересиңерби? Беребиз. Дагы бир жолу сөз бердиң. Сөз беребиз. Көрсөтөбүз, эй. Ушундай болсо. Кана, кеттик анда, кеттик. Кечиресиңер, балдар. Жок, эй. Эй, эй, токтогула, эй, токто, эй. Эй, Жаныр. Эй, досум, бул кылганың уят да, кезегиң күтпөйсүңбү? Эй, мен эң акыркы кирем. Эмне? Эң акыркы. Уф. Эмне болду? Өзүңө келип калдыңбы кичине? Мен жакшы элемин, өзүң кандайсың? Эмне болду эле? Эмне кылдың, Эркин? Тармалым, карачы, Рифат атасына күлүп жатат. Атасы дейсиңби? Ай, Рыфат, билбейм эми. Эми жездем айткандай эле биз бул бөбөктү багып алсакпы, я? Тармалым, бул кымындай элде менин дагы көңүлүмө аябай жакты. Же апасы табылып бизден талашсачы анан? Мынтип алып алганыбыз туура болобу? Полицияга айтышыбыз керек. Алып келдим. Кана берчи. Алыңыз. Айткан температурада жылыттың Ооба, эже, сиз айткандай кылдым. Тамак жейт бекен менен кичинекей алтыным. Агай, кайра эшикти жаап кетиптирсиз. Мен эмне кылдым? Агай, тигил үйдүн абалы эмне кандай? Кечинде ваннаны сонун кылып тазалап койгом. Эртең менен кайра кир. Айрыкча белектер менен мени алдап койдуңуз. Агай, болду, жетет. Жакшы калыңыз. Сынактан 0 алды. Бирок таблеттен кур калган жок. Эми ушу менен келерки жылы сынакка даярданганда көп суроо чыгарат. Эй, жинди, чапчаак. Азыр бир чабам көрөсүң. Сен кимди урат экенсиң, калпычы чабан? Оп, оп, акырын. Болду, токтоткула. Досторубардын жетишпей калганына кубанып атасыңар. Мына канча жолу айтам. Бул нерседен баш тартпа. Эсиңерди чийип, өзүңөргө келгиле. Балдарга асылгандан көрө өзүңөрдүн тандооңорду туура жасаганга аракеттенгиле. Сага өзгөчө капа болдум, Сейфи. Мүдүр мырзага уят болду. Математикадан 0 алганың кандай? Агай, чын айтам, бардык суроолорго жооп бергем. Ишенбесеңиз досторумдан сураңыз. Агай, мен күбөмүн. Сынактан кийин бардык суроолордун жообун айтты. Ким кимге күбө болуп атат? Түш, болду. Агай, кандай болду билбейм, бирок иретин алмаштырып алдым окшойт. Мейли, болду, кийин сүйлөшөбүз. Аябай куттуу болсун, мүдүр мырза. Баарыбыз үчүн. Сиздин жардамыңыз менен мектебибиздин компьютер кыла турган бул бөлмөсү, билим. Болду, Галип, болду. Көп сүйлөбө. Кут болсун, Салих мырза. Компаниябыздын атынан мектебиңизге берилген бул компьютерлер баардык окуучуларга ийгилик алып келсин деп тилейбиз. Сиздерге аябай чоң рахмат. Ооба, мен дагы ошондой ойлогом. Баарына буйруп насип кылсын, достор. Кана эмесе? Кирип баштадык. Жүрдүк. Абдан жакшы болду. Балдар, бул жака келгиле. Балдар, акырын, акырын, киргиле, акырын. Аркы жагына баргыла. Булардын колундагы нерселер чын эле сонун экен. Балдар туура эле сахнага чыгып тамашалашып атып эле алып койдук го. Ой, бир даанасы бизде болгондо жаман болбойт эле. Карачы кимдин колунда турганын. Мүдүр мырза, бул компьютерлердин мектебибизге келгенине себепкер болгон окуучуларыбыздын дагы салымы бар да, туурабы? Аларды дагы куттуктап коюшубуз керек. Бирок Кенан мырза, мен окуучуларымдын жалгыз гана ушул жаатта эмес, сабактарында да, сынактарында да ийгиликтүү болушун каалайм. Бирок кечээки уккандарымдан кийин көңүлүм аябай эле калып калды. Эми негизи жалгыз гана сабак, анан сынак ийгиликтерине жетишүү канчалык туура болорун билбейм. Бирок баардык жактан өзүн өнүктүргөн, өстүргөн окуучуларыбыз бар болгону үчүн кубанычтамын. Албетте. Ооба, бактылуу боло бериңиз. Бирок тигил сүйүктүү окуучуларыңыздын бирөөсү математикадан 0 алганы сизди баарынан көп таарынтса керек деп ойлогом, Кенан мырза. Осмон агай, уккандарыма караганда үй издеп жатыпсыз. Ооба, ошондой эже. Метин агай экөөбүздүн жолубуз ажырай турган убакыт келди. Мен дагы өзүмдү азыр күнөөлүү сезип жатам. Тиги мени мурдагы шордуу күйөөм Алпайдын да күнөөсү чоң бул жерде, туурабы? Эже, сиз өзүңүздү күнөөлөбөңүз. Айтмакчы, ошол жиндини да унуткан жокмун. Менин кээ бир жашоо эрежелерим бар, эже. Ойлогон тазалык деңгээлине, анан сапаттуу жашоого жетишим керек. Метин агай менен болбой калды. Түшүнүп атам, агай. Айтмакчы, жакшы үй таптым, мектепке аябай жакын. Азыр сабагым жок, үйгө барам, барып ал үйдү көрүп келем. Эгерде болуп калса же эртең менен ал жерден сонун болуп жуунуп, мектепке келип калам. Мен барайын эми. Жакшы барыңыз. Достор, мен силерге айттым эле го, мени мектепке алып келбегиле деп. Укпаган сөзүм калган жок. Кенан агай да менин айымдан уят болду. Ой, кабатыр болбо, Камаз. Кенан агай сени түшүнөт. Башкалар үчүн болсо аябай сонун сюрприз кылам. Бизге тийишкен кандай экенин көрүшөт. Ооба. Биз кафеде даярданып жатканда биздин кийимдерибизди алып кетип калышып, бизди аялдардын кебетеси боюнча таштап койгондун эсебин алышат. Канга кан, тишке тиш. Ушул кан жөнүндө айтпай эле койчу. Жүрөгүм айланат, билесиң го. Келатат, келатат. Бол, даярдангыла. Бул туура маалымат деп атам, достор. Мага дуру айтты. Зехра эжей күтүлбөгөн жерден буларды сурайт экен. Эң көп суроолору Туркиядагы жердин түрлөрү. Толкундар жана багыттар, аккан суу жана дарыялардын бириккен жерлерин сурайт. Ушул үч теманы аябай сурайт экен. Досум, аябай чоң темалар го. Канча нерсени жатташ керек. Кечирип кой, бирок окусаң да бүтпөйт. Башка тема таба албай калганбы? Ошону айтсаң, неме, кайсы темалар эле? Эй, неме, Туркияда жердин түрлөрү, толкундар жана багыттар, аккан суу жана дарыялардын бириккен жерлерин. Ушул үчөөнү сурайт экен аябай. Демек, дарыялардын чогулушу. Жарайсыңар, балдар. Агай, тиги билим берүү министрликтен келген акыркы планга караштуу башкармалык үчүн сизге Бахадырды ойлоп атат окшойсуз, туурабы, агай? Жашыруу үчүн себеп деле калбады окшойт. Ошондойбу, эжей? Баардык нерсе билинип калды ансыз да. Ооба. Ага болгон көз карашыңызды көрдүм. Өтө кыйын, агай. Сизди түшүнөм деп айта албайм. Себеби өзүмдү сиздин ордуңузга да кое албай атам. Эжей, Бахадыр өз айланасын ушунчалык бийик дубалдар менен тосуп алыптыр дейсиз. Эми эмне кылсам да жакындашыма такыр уруксат бербей жатат. Өтө оор. Албетте, мен деле түшүнүп турам. Балаң ушунча жакын туруп, бирок ага жетпей турганда абдан кыйын болсо керек. Сиздики анан калса көп жылдан бери ушундай. Биз Дуру менен кээде урушканыбызда мага таарынганда убакыт өтпөй калат. Андай учурларда Дуру кайра жылмайып калганда гана мен жакшы болуп калам, агай. Так ошондой, эжей, так ошондой. Азыр бир жолу болсо дагы Бахадырдын мага чын дилинен жылмайып караган ушунчалык каалайт элем. Балким ал сизге жылмайыш үчүн бир нерсе жасасаңыз эмне болот? Аябай кыйын, эжей, өтө кыйын. Канча жылдан бери ичиндеги жек көрүүсүн чоңойттум. Көп жылдан бери мени жек көрсүн деп колумдан келгенин кылдым. Менден эч жакшылык көргөн жокко. Азыр анын кылгандары туура. Ал жакындабай жатат. Агай, андан биринчи кадамды күткөндөн көрө сиз бир нерсе кылып көрүңүз. Билбейм эми, сүйлөшкөнгө аракет кылып көрүңүз мисалы. Сүйлөшөлүбү? Көңүлүн алганга аракеттениңиз. Бир белек, балким ал жактырган нерсени кааласаңыз мен Дурудан сурап көрөм. Бахадырга эмне жакканын билебиз. Билбей калдым, эжей. Ойлонуп көрүшүм керек. Белек дедиңизби? Ооба. Бир нерсе оюма келди окшойт, бирок ишке жарайбы билбейм. Агай, Эмнеге жарабайт эле? Аракет кылсаңыз эле болот. Ошондойбу? Ооба. Чоң рахмат, Зехра эжей. Мен сабакка барышым керек окшойт. Иш илгери, Зехра эжей. Сизге чоң рахмат. Эч нерсе эмес. Көрүшкөнчө, агай. Эй, Мако, чын эле ушулар сурайт деп атасыңбы? Досум, бизди жөн эле акыркы мүнөттө сабак окуп жаткан жоксуңбу? Бул туура, достор. Дурудан угушуптур. Ал апасы жазып жатканда көрүп калыптыр. Бул туура маалымат. Жакшы, кана эмесе. Муну да жаттап алалыбы? Даярданып сонун баа алабыз, балдар. Класстан өлө алган балага дагы таблет, компьютер белек беришиптир. Укмуш. Баардык нерсе тааныш билиш менен болбойт, Ханзада. Чын, биз буларды бешене терибиз менен алдык. Шш, балдар, дароо азгырып кетпегиле. Биз планыбызды аткаралы, калганы оңой. Ооба. Отургула, балдар. Китебиңерди алгыла, суроо сурайм. Силерге айткам, достор, менден качпайт. Өмүрү узун болсун. Аты ким? Ремзия. Жок, Баадыгүл. Эмне? Тармалым. Эй, бааты жерин таарынтып коебуз буя. Юсуф каалагандай болсун. Өзүнө окшоп аты да сонун экен, келечеги да кең болсун. Чынында сиздер сыяктуу мээримдүү ата энеси болгон үчүн ансыз да бактылуу. Кудайым өмүрлөрүңүздү узун кылсын. Ооба, бирок биз али неме? Аа, сөзүмдү укпай эле кетип калды го. Бу эмне болду я? Түртсөң ыйлап жибере тургандай. Бир кызыктай көрүндү го. Ооба, кызыктай экен. Эже, бир нерсе айтайынбы? Бул аял келип бул жерде бир сааттан бери отурат. Бир эле чай ичти. Бир нерсе болсо керек. Кайсы столдо? Тигил столдо. Эмне ичти? Чай. Канча акча берди? 2,5 лира. 2,5бы? Бул да жок. Анда жерди иштетүү ыкмалары жөнүндө айтып берчи, Пойраз. Эжей, неме, мен темаларды көп карай албадым. Башка жерден сурап көрүңүзчү. Акырын. Балам, сен бул жерди жарыш программасы деп элестетип атасыңбы, я? Кайсы суроону сурай турганымды мен сенден сурайынбы? Макул. Эл жана жайгашууга таасир берген факторлорду бири-бирден айтып берчи. Буга да жооп жок. Пойраз, балам, сен сабакты такыр окуган жоксуңбу? Ия, бул жума сынагыңар болот, суроо суралат. Ошондо эмне болот? Эжей, неме, мен окудум, бирок Эжей, Түркиядагы жердин түрлөрү жөнүндө сурасаңыз, эми кичине. Же толкундардын топтолушу, анан багыттары. Эми биз топтолдук, бирок өзүңөр аралаштыңар. Болду. Токтоткула, жетишет. Суроо сурап атам, суроо бердим. Жетишет, отур ордуңа, Пойраз. Азаматсың. Азаматсың, 0-0. Натыйжада 0 болдуң. Азаматсың. Сен бул сабакты ушинтип бүтүрөсүңбү, Пойраз? Ия, балам. Азаматсың. Хакан, доскага чык. Балам, чакыруу күтүп атасыңбы? Доскага чык. Чыктым, эже. Атаң менен сүйлөштүм. Сейфи жин аябай келди. Үйдө кал деп араң көндүрдүм. Сени мектептен кийин эч нерсе кыла албайт дейт. Батыраак жаныма келсин деди. Мени менен уста болуп иштеп баштасын деди. Апа, суранам. Мен чечим кабыл алдым. Уста болуп иштебейм. Сиздерден акча да албайм. Жумуш таап, акчаны да өзүм табам. Сен эмне иштейсиңби? Эмне болот эле, апа? Эмнеге иштебейт элем? Пирожки сатам, чай ташыйм, бирок мен окугум келип жатат, апа. Эмне үчүн мага ишенбей жатасыз? Куш келипсиң. Түн ортосунда чакырып, эмне зарыгыч бар эле? Бул эмне? Ачып карап көр, кааласаң. Бахадыр, сенин ийгилигиң мен үчүн аябай маанилүү. Эми сабактарыңды окуп, дагы да ийгиликтүү болушуң үчүн жардамы тийеби деп ойлодум. Анан досторуңдан да артта калбагын. Бахадыр, суранам. Суранам, муну менден атаңдан кичинекей белек катары алып кой. Сиз азыр өзүңүздүн акчаңызга мага белек алдыңызбы? Балким биринчиси, бирок акыркы жол эмес. Албетте, белекти алсаң, Бахадыр, эгерде муну кабыл алсаң, мени аябай кубантат элем. Рахмат. Ооба. Мына, муну да кабыл алсак. Бул иш бүтөт. Менин баатырым десе. Азаматсың эй. Досум. Чын айтам, жаман кыйналып кеттим. Ооба, досум. Эми көргүлүктү көрүшсүн. Эмне болду? Апаң эмне деди? КамАЗ маанайың такыр эле жокпу сенин? Ошондой болот да, досум. Эй, балдар, мен эртеңден калбай иш табышым керек. Болбосо атам жумушунда кучагын жайып, мени күтүп жатат. Кутман таңыңыз менен, Зехра эжей. Кутман таң, агай. Агай, маанайыңыз аябай жакшы го. Ооба, сиздин жардамыңыз менен. Жардамым менен? Менин жардамымбы? Эжей, тиги Бахадыр жөнүндө бир кеңеш бердиңиз эле го. Анан? Мен болсо сөзүңүздү угуп, анан ага бир белек алдым. Анан? Эжей, белекти алды. Агай, сиз үчүн аябай кубандым. Демек, силерге экөөңүздөргө тең кичине убакыт керек. Иншалла, баардык нерсе аябай жакшы болот. Кутман таң, мүдүр мырза, кутман таң, эжей. Кутман таң, эжей. Кутман таңыңар менен. Иш илгери. Иш илгери, агай. Иш илгери, агай. Эжей, тиги окуучулардын тарбия комитетинин документтери бул жерде беле? Алар ал жерде эмес, эжей, тиги жакта, текченин ичинде. Мен азыр сизге жардам берип коем. Досум, компьютериңди укмуш го, э? Бул жан жандардыкындай го. Муну сатып алдың, Бахадыр. Белек. Белек дейсиңби? Мүдүр мырза мага алыптыр. Ой, атаң белек кыл дейсиңби? Сүйлөбөчү. Бул келесилор муну угуп калышса бар го, атың ооздарынан түшпөй калат. Ансыз да мүдүр мырза жардам берет дешти. Эми сага асылып башташат. Эй, андай эмес, өзүнүн акчасын алыптыр. Мен да атанын акчасын короткон кандай экенин билдим. Эми жагымдуу эле нерсе экен. Ансыз да бүгүнкү күнгө чейин атам болгон жок. Эми мындан кийин акчалуу атам болсун. Салих мырза. Ах, Белгин эжей, ах, канча күндөн бери үй карап жүрөм. Бул кыймылсыз мүлк дегениң жаман экен да. Агай, дагы эле табылган жоксузбу? Каяктан, эжей? Шаардын борборунда болгон үйлөрдүн алдынан машина өтпөйт экен. Кечирип коюңуз, бойдокторго берилген үйдө айбанды да байлап койсо турбайт. Ай, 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 жалгыздык канчалык кыйын болгонун билбейт дейсизби, агай? Үйдү да таба албай жатасызбы? Ах, эжей, ах. Метин агай мени таарынтпаганда мен бул абалда болбойт болчумун, бирок. Агай, анда биз мындай нерсе кылалы. Сиздин боюңузга, салмагы салмагыңызга жарашкан бир үй, анан дос тапсакчы. Ооба, эжей, туура айтып жатасыз. Бирок каяктан? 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 Эмне мынча күлкүлүү нерсе көрдүңөр? Эмне мынчалык күлүп атасыңар? Чын, мен да кызыгып калдым. Жүр көрөлүчү. Жүрүчү. Тур, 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 тур. Жерде Бол, бол. иштеги ыкмалары жөнүндө айтып бер, Бойраз. Эжей, неме, мен ал жөнүндө уккан жокмун. Эй, жетет. Бойраз. Мунусу чектен ашып кетти. Бойраз, бул жерди жарыш программасы деп элестетип атасызбы? Мен муну ким кылганын билем. Кайсы суроону сурай турганымды сенден сурамак белем. Мени кечириңиздер, өкүнүчтөмүн. Бисмиллахиррахманиррахим. Эже, сиз эмне деп жатасыз? Мен сизди тааныйм, өткөндө дагы бул жерге келгенсиз. Сенден садага болоюн, сени таштай албайм. Тартыңыз колуңузду. Эмне кылып жатасыз? Полиция чакырам азыр. Бул жерден тез кетиңиз. Жолунан адашкандар ушинтип эле бизге келе береби, тармалым? Колуңузда кучактап турган бөбөктүн апасы менмин, өз апасы. Койчу, өз энеси болгонуңузду кайдан билем? Коюңузчу, өз энеси болгонуңузду биз каяктан билебиз? Мына, буларды карагыла. Кааласаңыздар милиция чакыргыла. Бул болсо төрөлгөн жөнүндө күбөлүк. Полицияны чакырабыз. Бирок анда баары мындан да жаман болот. Кызымды алып алганыңар үчүн силерди да суракка алышат. Рыфат, Рыфат, дагы бизди коркутуп жатат. Чын айтып жатам, жыгылган турам азыр. Эже, сиз бизди коркутуп жатасызбы эмне? Компьютерде коопсуздук камеранын жазуулары бар. Кааласаңыз көрсөтөйүн. А, мен да ошону айтайын дегем. Көрөлү, болуңуз. Бул жерде көрүнгөн эле жерде. А, карасаңыз. Мына. Мына, мына. Мына, мына. Азыркы кийимиңиз. Достор, азыртадан баскандардын саны 100дөн көп болду. Пойраз менен досторунун сурактагы азаптуу түнү бүт мектепке жайылды десек болот. Жайылсын, жайылсын, сонун болду. Достор, муну кылгандан кичине уялбайсыңарбы? Жаш баладай болбойбу? Эмне үчүн? Мен мурун билгенимде, Жанер, менин атымды колдонуп, балдарды алдап коюпсуңар. Эй, силерде уят деген нерсе жокпу, а? Эми болсо көрсөтүүнү баштадыңарбы? Жаш видеого тартып алыптырсыңар го. Сен кылгандардын жанында бул эч нерсе эмес. Эмне болду? Бизди театр кийими менен эшикте калтырып койгондо жыргадың эле го. Азыр эмне болду? Ошо да. Намысыма шек келди деп жиниң келип атабы, орус бала? Бул кылганыңарды эшек тамашасы десе болот. Тынччылыкпы, Камаз? Башында эле сүйлөп баштайт элең. Эмне болду? Нөл алып майың төгөнүп калдыбы? Мени ук, жинди. Ансыз да азыр жиним башымда. Бир урсам өлүп каласың, эй! Эмне болуп атат? Бергенде, бергенде. Оозуңар сүйлөшү. Токтогула, эмне, дагы урушасыңарбы? Дуру, сага да ишене албай турам. Буларга курал болупсуң. Эмне болуп жатат, достор? Дагы кандай маселе пайда болду? Эчтеке болгон жок, эже. Өзүбүзчө эле. Жакшы, анда сабакты баштасак болот. Өткөндө дагы кафеге келген элем. Балалуу болуп талашып жатканыңарды угуп калдым. Анан босоого таштап качып кеттим. Бул эженин кулактары жакшы укпайт окшойт, тармалым. Мен Нилди тааный электе балалуу болууну каалаганым эсимде жок. Рыфат, сүйлөбөй турчу, айтып берсин. Атасы бизди таштап кеткен. Менин дагы ага карай турган алым жок. Силердин абалыңар жакшы. Мен ошон үчүн кафенин эшигине таштап кеттим. Бирок кийин туура эмес кылганымды түшүндүм. Эми болсо кайра алып кеткениң келдиңиз ошондойбу? Ой, ансыз деле биз ал дейтин апасын издеп жаттык эле го. Мына таптык, болду. Пакизе, бар, көзүмө көрүнбөй кет азыр. Баардык жинимди сенден чыгарып алам, жогол. Тармалым, болду, ачууланба, жиниңди карма. Мен дагы бөбөккө көнүп алдым эле. Бирок бөбөктү апасынан ала албайбыз. Бирок мен муну аябай жакшы көрүп калдым, Рыфат. Келчи. Мени угуңуз, эгерде ал дейди дагы бир жолу таштайм десеңиз, тиги дүйнөдөгү суракта 20 тырмагы менен жабышып алам, билип коюңуз. Муну дагы эч качан таштай албайм. Токтой турсаңыз токтоңуз. Бул бөбөктүн аты ким? Мен кызымды Селма деп эркелетет элем. Бирок мындан кийин аты Нил болот. Макул. Жакшы бар, Нил. Жанер, акыркы кылганыңар жакшы эмес. Көңүл ачкан тамаша болду, Дуру. Ораз буга чындап эле татыктуу болчу. Макул дечи, бирок бул качанга чейин уланатын? Ушинтип эле талашып, өч алышып жүрө бересиңерби? Аны билбейм, Пойраздан сурайсың эми. Анын кылгандары жетпейби? А? Анын үстүнө Пойраздын кылгандары тамаша эмес болчу. Мисалы, өрттөгөнү. Өрттөгөнү? Ооба. Койчу, Жанер, качан ошондой болду эле? Сен албетте билбейсиң да. Бул бала биздин чатырыбызды өртөп салган. Кетишет. Унутуп калдыңбы? Сен мурда Пойразды тыңчы, ушакчы деп күнөөлөгөнсүң. Күнөөлөп атып, өзүң күнөөлүү болуп калгансың. Дуру, сен эмне эле мынча бул нерсеге сарсанаа болуп атасың, а? Пойраз сага ачууланган үчүнбү? Мен түшүнбөй атам. Сен ага эмне үчүн мындай мамиле кыласың? Жанер. Эмне? Акырын болчу. Мен эч кандай мамиле кылган жокмун. Бирок иштин негизи мындай. Тиги өрт окуясы жөнүндө сен апыртып аткан жоксуңбу? Аша чаап кеттиң, Жанер. Осмон агай, карасаңыз, карасаңыз, келиңиз. Бул сүрөттү карасаңыз жактырар экенсиз. Эжей, мага сиз үй издешип жатасызбы? Ай, эже, аябай сонун экен. Бул каерде? Мектепке жакын экен, агай, бир транспорт менен келсе болот. Чын кыймылсыз мүлк агентинен да кыйын экенсиз. Үй аябай сонун экен, таптаза карасаңыз. Ооба, күн сайын тазалап турушат экен, агай. Ай, сонун экен, эмереги бар экен. Бул үйдүн шарттары кандай экен? Үйлөнүү. Үйлөнүү? Бойдок үй жокпу же? Бул кандай азап? О, жашоо үйлөнгөндөргө жыргал. Осмон агай, бул үй меники, анан шарттарды мен коем. Бул үй сиздикиби? А бирок үйлөнүү деп айттыңыз го. Түшүндүм. Бирок туура түшүнүп жатамбы? Сиз мага үйлөнүүнү сунуш кылып жатасызбы? Ооба, сунуштап атам. Карасам, сиз эч кыймылдабайсыз, аны өзүм сунуш кылдым. Осмон агай, мага үйлөнөсүзбү? О, Алла, Кудай! О, Кудай! Ура! Алла! Ура! Кубанып жатат. Ай, токтоңуз. Ай, ишене албай турам. Кара, кара, бул жер. Ай, кубандым. Кел, кел, отур. Кел, кара, ичине дагы кара. Достор, 19-майда жаштар жана спорт майрамы үчүн кичине турнир өткөрүлөт. Биз команда болуп турнирге катышабыз. Аябай жакшы болот, эжей. Төрт командалык финал болот. Турнирге катышкан башка мектептер жөнүндө кичине билем. Бирок силер ойлогонуңардай оңой турнир болбойт. Анын үстүнө командабыз толук эмес. Толук эмес дейсизби? Эми жана элдерди айтып жатсаңыз, биз алар болбосо деле кыйын ойнойбуз, эжей. Команданын мүчөлөрү жок болсо эми. Биз өзүбүзгө ишенебиз, эжей. Эми баарыбыз эпчилбиз, анан турнирде биз жеңебиз. Достор, баарыңардын аябай таланттуу оюнчу экениңерди билем. Бирок команда болуу бул башка нерсе. Эми бирөөңөрдүн кемчилигиңерди башкасы жаап коет. Ар дайым күч бирдикте болот. Ай, акыркы оюндагы жеңишти унутуп калдыңарбы? Команданын рухун бузган биз эмес, алар болчу, эжей. Болду, мейли, эми болду. Ушунча сөз сүйлөгөнүңөр да жетет. Эми чуркап баштайлы. Ылдамдык менен 30 жолу айланасыңар, түшүнүктүүбү? 30 жолу? 30 жолу дейсизби? Болгула, болгула, бол. Бутуңар кичине шилтенсин, болгула. Кудай атыбы. Балдар, мен бул иштердин бирөөсүнө сөзсүз киришим керек экен. Камаз, дагы бир жолу ойлон. Досум, сен азыр окуучусуң. Анан иштөө сен үчүн кыйын болбойбу? Ошо да, досум. Каяктан ойлоп чыгардың? Керек болсо үй бүлөң менен сүйлөшүп көндүрөбүз. Марио, көп сүйлөп оозуң жапчы. Досум, мектептин бүтүшүнө аз эле калды го. Бир иш таап иштешим керек, болгону ушул. Кана мага ийгилик каалагыла. Бар. Бар. Мен түшүнбөй жатам, достор. Баары тажрыйбалуу жумушчу алабыз дейт. Тажрыйбалуу сатуучу, тажрыйбалуу пицца ташыгыч. Иштебесем, анан каяктагы тажрыйбаны алат элем мен? Эй, прицеби бар КамАЗ, кичине маанайыңды көтөрчү. Ой, ансыз да көп убакыт бар, сөзсүз бир айласын табабыз. Мен да түшүнгөн жокмун, пицца ташыш үчүн кандай тажрыйба керек экен? Эй, чындап эле, досум. Андай болсо жакшы да, Марио. Тиги киши көздөрүмдү кечке карап туруп, сен пиццаны алып баратып жеп коесуң деди. Досум, дүкөндөрдү талкалап таштайлыбы, а? Баардык пиццаларды жеп салып, чучуктарды жок кылалы. Эй, жинди, акырын болчу. Ушул кичинекей нерседен сөзсүз чоң от чыгарышың керекпи? Досум, менимче, мындан кийин ал жерден пицца мицца жемей жок, бүттү. Коркок Мариодон укмуш сунуш. Ой, болду эми, токтоткулачы. Баланын маанайы жок. Мындай сунуш бар: бүгүн сырттан тамактаналы. Жок, досум, силер жей бергиле. Мен табитим да жоголду, маанайым да. Мен кичине сейилдеп келем. Мейли, көрүшкөнчө. Сейилдейин дейби? Досум, тамак турганда КамАЗ сейилдөөнү тандап атса, бул бала чындап эле жакшы эмес. Сейфин маанайы жок болсо, биздин да маанайыбыз жок болот экен. Буга бир айла табыш керек. Достор, ишенгиле, ачык болгондо менин да башым иштебей калат. Азыр эч нерсени ойлой албай жатам, абалым ушунчалык оор. Ата, ойнобойсузбу? Макул, токтой тур. Ата, Элиф эже качан келет? Сен Элиф эжеңди сагындыңбы? Бүгүн жолго чыгыш керек эле, бирок көрөбүз го, кабар берет. Эже, Юсуфту билбейм, бирок сиз чын эле сагыныпсыз. Карасаңыз, атын укканда көздөрүңүз жалындап кетти. Ой, Айнур.